Саламатсыңар окуучулар, бүгүнкү кыргыз тил сабагыбызды баштайбыз. Анда баардыгыңар бүгүнкү сабакка даяр болгула. Окуучулар, бүгүнкү өтө турган тема сүрөттөө боюнча кайталуу сабак. Сабагыбыздын максаты. Кептин түрлөрүн бышыктап өтөбүз. Анын ичинде сүрөттөдөгү өзгөчөлүктөрдү байкайсыңар. Алган билимиңерди бышыктайсыңар. Аралыктан ынтымактуулукка тарбияланасыңар. Кептин түрлөрү үчкө бөлүнөт балдар: баяндоо, сүрөттөө жана ой жүгүртүү. Биз анын ичинен сүрөттөөгө көңүл бурабыз. Сүрөттөө деп заттын белгилерин ачып көрсөтүүчү кептин бир түрү болуп саналат. Келгиле анда мисал келтиребиз. Кыш мезгили абдан сонун мезгил. Жазында келген куштар ысык жактардан учуп келишет. Жай мезгили чөмүлүүнүн сонун мезгили. Күз кереметке толгон мезгил. Сүрөттөрдө төрт мезгил чагылдырылган, аларды сүрөттөдө өздөрүнө тиешелүү болгон белгилерди айтабыз э балдар. Мында жаратылыштагы көрүнүштөрдү, адамдарды, жан жаныбарларды, буюмдарды жана башка нерселерди сүрөттөөдөн аларга тиешелүү болгон белгилерин, сапаттарын, өзгөчөлүктөрүн көрсөтөбүз. А жаныбарларды сүрөттөөдө узун кулак, кабанак, тебенек, жоош моун экендиги жөнүндө сөз кылабыз. Ал эми адамдарды сүрөттөөдө балдар узун бойлуу, ак жумал, сулуу, келишимдүү деген сөздөрдү пайдаланып сүрөттөйт экенбиз. Демек балдар, ар бир сүрөттөөдө адамдарды сүрөттөөдө алардын кандай экендиги, келбети, сулуулугу, узун бойлуулугу каралат. Ал эми жаныбарларды сүрөттөөдө алардын кандай жоош, момун эмеспи, же кабанакпы, же тебенекпи, ошолорду карап, байкап, андан соң айтабыз. Окуучулар, бүгүнкү сабак силерге түшүнүктүү болдубу? Эгер түшүнүктүү болсо, абдан кубанычтамын. Бүгүнкү сабагыбызда сүрөттөөнү бышыктап өтүп жатабыз. Эми балдар машыгуу иштерин баштасак э? Ал үчүн балдарга мен силерге бир текстти түзүп айтам, ошого карап текст түзгүлө. Тексттин темасы балдар кыш мезгили. Кыш мезгили боюнча сүрөттөп, жазып, андан соң мага жөнөткүлө. Кайтарым байланыштан күтөм.